Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Кыргызстанда бизнес кылуу кооптуу болуп калдыбы деген теманы алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу көз карандысыз серепчи Руслан Акматбек. Руслан мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатчылык, кош болдук. Рахмат. Руслан мырза, Бишкек ушу жакынкы күндөрү эле Бишкектин 1-май райондук соту Аюу холдингдин негиздөөчүсү, ишкер, мурдагы Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Шашынбек Абдыкеримовду сыртынан камакка алуу чечимин чыгарды. Абдыкеримовго ИИМдин тергөө кызматы 5 беренеме боюнча айып такканы маалым болду. Эске салсак, ушу жылдын апрель айында өлкө башчы Садыр Жапаров ушу Аюу компаниясынын спирт жана арак заводдору мамлекетке конфискациялоо жолу менен алынды деп айткан эле өзүнүн маегинде. Бирок андан кийин эле тиги ушу экономика жана коммерция министрлиги жок, эч кандай басым болгон жок, өз ыктыяры менен ишкер өткөрүп берди компания заводдорду деген эле да. Бирок коомчулукта иштеп жаткан бизнести рейдерлик жол менен тартып алуу болуп калды деген пикирлер айтылып жатат да. Анан чынында ошондой болуп атабы? Сиздин оюңуз кандай? Эми бул Аюу компаниясы, дагы жолу кутман кеч, Аюу компаниясына тиешелүү окуя мындайча айтканда резонанстуу болуп, ал ири бир ишкана, тиги киши дагы жетекчиси, негиздөөчүсү саясат каралашып, эл өкүлү болуп жүргөндүктөн мындай бул боюнча маалымат кеңири тарады. Бирок ошондо дагы жоопко караганда мындай суроолор абдан көп болгон бир окуя болду да. Мисалы жана сиз айткан эле бул эгер салык төлөмдөрүндө кандайдыр бир кемчиликтер болсо ошого негиздеп тартып алынса, бирок экономика министрлиги бул өзү берди десе, эми бул кичинекей бир жөнөкөй тетиги бир бурчта иш кылып аткан бир иш гана эмес да. Бул мындайча айтканда кыргыз өндүрүшүнүн флагмандарынан бирөөсү, аябай белгилүү бир компания, экспорт кылган компания, дүйнөгө анча мынча таанылып калган компания, анан ресурсу чоң ири компания, анан ресурсу бар компанияга ушундай мамиле кылып атса, сиз элестетиңиз, орто жана чакан ишканаларда бул кандай бир мындайча айтканда кооптонуу, тынчсыздануу жаратат да. Мен азыр ушуга бир нерсе баштай электе бир нерсени кыстыра кетейинчи. Азыр Кунзайым экөөбүз маегибизде биз бир топ нерселерди баягы айтабыз, сөз суроо сурайсыз, мен жооп берем, анан маек кылабыз. Бирок ошол жерде албетте мисалы суроолорду беребиз, бирок азыр акыркы учурларда бизде өлкөбүздө тилекке каршы ушундай бир тенденция жаралып калды. Азыр бийликтин дарегине сын эмес суроо узатсаң дагы баса калып эле, беттен алып эле баягы чаң тийгизбей Индиядагы жанагы ыйык уйларды коргогондой эле коргоп эле ушундай бир өнөкөткөтүп алышты да. Бул фейктер өзүчө бул боюнча аябай адистешип калды. Мен ошол фейктерге айтат элем, негизи эле биздин ушул угармандарга, көрөрманды айтып келет элем, нормалдуу өлкөлөрдө укук иштеген нормалдуу маданият бар өлкөлөрдө ар кандай суроолор суралат. Бийлик да ката кетирет, кемчилик сөзсүз болот, сунуштар болот, анан кийин мындай болбой, ушундай кылсаңар болмок деген божомолдор айтылат, мындай талаш талкуу болот да. Ошондуктан бундан мындай чочубаш керек. Тескерисинче бул нерсе баарыбыз бир өлкөнүн жараны болгондон кийин, бир кайыкта болгондон кийин сөзсүз түрдө биз бул өлкөнүн келечеги үчүн кам санайбыз. Ошондуктан жанагындай суроолорду беребиз, сын айтабыз. Бул нормалдуу көрүнүш, ушуну менен ушуга көнсөк да, анан дароо эле мисалы сиздин телеканалды урушуп киришет, ар кандай сыпаттамаларды болуп катышкандарды абийирин айран өтөк. Мындайча айтканда баягы бир аябай маданиятсыз бир көрүнүшкү мындай нормалдуу абалга келе баштады да. Ушундан биз арылсак, ошону айта кетет элем. Ошондуктан мен бул жерде дагы бир нерсе айтайын. Биз учурда биз дагы бир нерсени эске алышыбыз керек. Негизи эле Кыргызстанда бизнес дайыма кыйынчылык менен келген да, кыйынчылык менен коштолуп келген. 3 революция болду,
Üç öndөтөн бир топ бизнестин ээлери талаптоого дуушар болду. Компенсациялар төлөнгөн жок. Бирок ошого карабай бүгүнкү күндө бизнес өз милдетин аткарып келе жатат. Жаман мы жакшы, салыктарды төлөп атат, иш орундарын түзүп атат, өнүгүүнү камсыз кылып атат. Ошондуктан бизнес менен болгон мамиле мындай өтө аяр болуш керек да. Бул жанагыдай эшмат менен ташматтын ортосундагы мамиле эмес. Себеби дегенде аюуга окшогон аюу ката кетириши мүмкүн. Мен ага мен анын маселесин карабай элем да. Андай каталар иш кылып аткан, иш болгон жерде сөзсүз ката болот. Сөзсүз бардык эле өлкөлөрдө салык балким төлөнбөй калат, же болбосо кандайдыр бир кемчиликтер кетет. Бирок ошондо илгерки баягы совет тердин түшүнүгүнө салып дароо ишкерди алып барып камоодон биз кетишибиз керек. Мындайча айтканда бизнеске тиешелүү нерселерди декриминализацияга барыш керек. Өзгөчө, өзгөчө биздин өлкөдө сот адилеттиги болбогон өлкөдө. Укук коргоо органдары менен башкарылган өлкөлөрдө. Укук коргоо органдарынын өзүн билемдигинен кепилдик болбогон өлкөдө ишкерди камоо бул дегендик анын бизнесин банкротко алып баруу дегендик эле сөз. Бул илгери дагы ошондой болгон, азыр деле ошондой болгон. Мына мен бул эмеге сиздин программага катышаардан мурдан мен өзүм изилдөө кылгандыктан өзүм эле мындай оюмдан бир нерселерди айта бербейин деп бир канча мындай респонденттерге чалып пикирин сурадым да. Сиз мага сурабадыңызбы? Ошол суроону мен сурадым силерге. Чын эле бүгүнкү күндө биздин өлкөбүздө иш алып баруу кооптуу болуп калды. Аябай көңүл бурдура турган нерсе бир дагы ишкер оюну ачык айткысы келбейт. Коркот бары. Коркот. Себеби азыр бир гана ишкерге эмес, жалпы өлкөдөгү жанагындай сын айткандардын оозун басуу, баягыл тиги суроо сурагандарды мындай басмырлоо, чектөө коюу, маалымат каражаттарына. Мунун баары сөзсүз түрдө ишкердикке дагы, бизнеске дагы өзүнүн таасирин тийгизип атат. Себеби биз деген идеалдуу бир өлкө эмеспиз, аябай өнүккөн өлкө эмеспиз. Бизде сөзсүз түрдө бизнесте ар кандай суроолор болот, каталар болот, бизнес өз сунушун айтат. Анан ошондой моменттерде проблемаларын, көйгөйлөрүн айтат. Ошондой моменттерде эгер бизнес бүгүнкү күндө өлкө жетекчилигине же болбосо расмий органдарга проблемасын айтып кайрыла албаса, анда бул деген чоң көйгөй. Аябай чоң көйгөн да. Бир гана качан бизнес бүгүнкү күндө үнүн кантип жеткирип атат, жана антип дордойго окшоп массалык түрдө 500-600 киши митингге чыкканда гана бүгүнкү күндө тилекке каршы жетекчилик расмий органдар көңүл буруп атат да. Ушундай кырдаалда, ушундай кырдаалда мындайча айтканда жанагы сөз эркиндигинин бизнес кимине тиешеси бар деп атышпайбы? Мына ушул маанилүү да. Сөз эркиндигин кыса турган болсоңуз, ишкерлер дагы кооптонот. Мен ошол ишкерлер менен акыркы учурларда ушул ишкерлердин баягы аянтчаларында болуп калып ушул бир нерсени уктум. Азыр көбүнесе ушул ишкерлер акыркы кырдаалга байланыштуу мурун мисалы Алматага кетчү эмес беле? Алматада шарт бар, инфраструктура жакшы, кандайдыр бир кепилдик бар, карайт деп. Азыр ишкерлер мисалы ошол эле биздин кошуна Өзбекстандын Ташкентине кетип атат. Ошол жерде дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүк, кандайдыр бир кызмат, сервис, кепилдик бар, менин бизнесимди коргойт деген түшүнүк боло баштаптыр да. Бул эми Кыргызстанда Өзбекстан, Казакстанга окшоп өзүнүн ресурсу болбогон өлкөдө орто жана чакан ишканалардын ушундай жер которушу жакшы нерсе эмес. А эмнеге биз бул нерсеге келдик дегенде, эмнеге биз мисалы ошондой эле ири бир ишкана менен ушундай бир каалагандай мамиле кылып коебуз деп сураганда, бул бизде илгеркиден келаткан маданият. Биз эч качан орто жана чакан ишканаларды бир өнүгүүнүн фактору караган эмеспиз, катары караган эмеспиз да. Мисалы сиз мага суроо бербедиңизби, Кунзайым? Чын эле кооптуу болдубу депчи. Муну мен мисалы мен ушуну так кесе айта албайм. Мындай. Себеби муну жок деп дагы расмий органдар так кесе айта албайт. Билесизби эмнеге? Себеби дегенде элементардуу түрдө өлкөдө ушул орто жана чакан ишканалар бизнеске тиешелүү бир изилдөө жок. Бир изилдөө жок. Алардын абалы бүгүнкү күндө көйгөйү, аларды эмне түйшөлтүп атат, кандай проблемалары бар,
Эртеңкиси кандай болот? Деген нерсе баягы формалдуу эле жолугушуулар бар. Бир ишкер айтат, мен мурундай премьер-министр, министрлер менен жолугушууга аябай баргым келчү дейт, качкым келчү дейт. Азыр андан тажап баргым келбей калды дейт. Себеби эчтеке чечилбей таякта дейт да. Телеканал ушундай жолугушуулар эле бар. Мындай изилдөө чыныгы күндө бүгүнкү күндө негизги көйгөй иш орто жана чакан ишканалардын эмне деп сурасаңыз, тыңгылыктуу муну мындай бир маалыматка таяп эч ким айтып бере албайт да. Азыр ошо сиздин сөзүңүзгө мен дагы бир кошумча кылып кетсем, ошо эскертүү катары биз ошо жөн гана коомдо кызуу талкууланып жаткан актуалдуу темаларды алып чыгып жатабыз дейт элем да. Мына бүгүн биз дагы Руслан мырза экөөбүз ошо коомдо талкууланып жаткан теманын айланасында гана талкуу сары эсеп салабыз. Эч кандай биз мындай сын пикир айтып же болбосо бийликти күнөөлөп аткан жерибиз жок деп эскерте кетет элем да. Ошол эле жанагы бийлик өкүлдөрүнө жана фейк тролль фабрикалардын жетекчилерине. Анда ошо эфирибизди улантсак, кийинки суроо ушул жылдын жана август айында Бишкек шаарында жайгашкан бир Дубровский деген кафе бар эле. Анын имараты мэриянын карамагына өткөрүлүп берген эле. Азыр ошо кыска тасманы көрөлү, андайынан ошо суроо болсун. Вот при всех заявляю, что никаких на меня давлений не было. Реально от чистого сердца говорю, что вы действительно добросовестно выполняете свою работу. Никаких, вот именно с вашей стороны, никаких давлений на меня не осуществлялось. Вот в этом кабинете мы неоднократно обсуждали эту тему. Вы объясняли мне, какая ситуация. Я прекрасно понимаю, если есть такая нужда, пусть оно лучше достанется действительно городу, ну, чем превратиться в мусор, да? Мына бул тасмада кафенин ээси өз ыктыяры менен мүлктү өткөрүп бергенин айтып жатат, эч кандай басым болгон жок деп. Анан ошол эле жылы Жал районунда бир кафе бар эмес беле, Батуми, анан Шашлычная деген, ошолордун имараты дагы баягы ижара мөөнөтү бүттү, туура эмес курулган деп алар да бузулган да. Анан налог төгүп иштеп жаткан жакшынакай субъектилерди ишин токтотпой эле бир башка жолдорун тапса болот беле деген суроо болуп атат да. Сөзсүз түрдө мен ошол кафеде бузулган жанагы бузулганда ошол жерде деле карасаңыз кандайдыр бир мамлекет сөз жүзүндө башка бир нерсени айтып, бирок иш жүзүндө башка нерсени кылатат. Мисалы ошол ишкер ошол кафенин барып өзү баягы жерди чектеп территорияны өзү ошол жерге өзүм билем деги менен ээлеп алган жок да. Кандайдыр бир уруксаттарды алды сөзсүз түрдө. Ал кафе курула баштагандан кийин аны мамлекеттик орган көргөн жокпу? Көрдү. Экинчиси, ал жерге электричество өттү, суу өттү. Аны ачылыш үчүн сөзсүз түрдө мындай жерлерди жанагыдай текшерүү органдарынын көзөмөлүнөн өткөндөн кийин тийиштүү уруксат кагаздары менен берилет да, ачылат да. Ошонун баарын жасап, мамлекет уруксат берип эметкенден кийин, белгилүү бир убакыттан кийин жок, бул бузулуш керек деп. Соттун чечими жок. Иштекеси жок. Мунун туура эмес кылганын ошол убакыт мисалы ким дагы вице премьер да келип ошол жерде жана тийиштүү чиновникке жазасын берип штраф салды. Мындай бул бирок ортодо жабыркаган ким болду? Баягы эле ишкер болду да. Ишкер ошол жерде тиги кошкон жанагы салган акчасыны, мээнетин, убактыны, кардарларыны жоготту да бул. А бул деген азыркы Кыргызстанда капитал таап ошончо нерсени жасаш өтө оор. Мисалы банктарда кредит алуу бул аябай эбегейсиз бир чоң проблема. Кыргызстандагы эң чоң проблемалардан бири сен акча табуу. Экинчиси ошол жанагы уруксат кагаздары, анан жанагы электр кубаттуулугуна, сууга, ага буга кошулуу ал өзүнчө эле бир азап да. Мисалы ушунчадан бери бул деле оңолуу элек. Эми ошонун баарын жасагандан кийин кандайдыр бир мындан ары ошончо мына мен жанын барып ошол күнү барып атайын көрдүм ошол жердичи. Ошол жерде иштеп жүргөн бир мен көргөнүм бир 15-20 жакын кызматкер жүрдү ошол жерде. Эми ошолордун баары эмне болду? Мисалы ошонун андан кийин деле булар жумуш таптыбы, тийишкер барып башка жерге котордубу, анын баары эмне болду деген нерсе жок да. Биздин ушунчалык көп баягы эмебиз барбы, мүмкүнчүлүгүбүз барбы? Биз жумушу кайтарып келет деген да суроо бар да. Биз баягы
Жумуш орду камсыз албай элдерди сыртка жиберип атпайбызбы? Клубника тергиле Россияга барылганда 45% көбөйүптүр акыркы жыл эле мына Россияга миграция. А ошондой мындай айтканда биз мен кээде ушул өзүм деле таң кала берем да, биздин чиновниктер ойлойт окшойт, ушул акча бир асмандан түшөт же бизге бирөөлөр берет депчи. Бул деген ишкердин биз газ Орусияга окшоп, Казакстанга окшоп бир газ нефть сатып акча албайбыз биз. Бюджетти биз ишкерлердин салыгынан жанагындай төлөмдөрүнөн толтурабыз. Ошол нерсени бизге түшүнүп такыр кирбей койду да. Мисалы акыркы нерседе мисалы мен акыркы бир жолугушууда ошол ишкерлер кайра эле баягы текшерүү маселесин козгошту да. Текшерүү текшерүү ушунчалык көбөйүп кеткен, ошол эле убакта жанагындай кафелер жөнгө салынбайт да. Ошол көз караш өзгөрүш керек болуп атат. Муну эми жылдап мен ишкердик менен баягы коомдук ишкердик менен ишкердин коомдук маселелери менен иштей калганыма көп жыл болду, бирок дагы эле ушул актуалдуу маселе да. Мен бир иш тажрыйбамда кунзайын бир аябай кызыктуу бир эме болгондо, биз бир кафеге жардам берип ошол бир юридикалык укуктук маселеси чыгып, анан кафе бир ошондой нерселерди курган, жеңил конструкция менен кургандан кийин жанында бир мамлекеттик органдын өкүлү бар экен. Ошол келип, бул мыйзам куруп бүткөндөн кийин келип айткан, бул мыйзамсыз, буга штраф салабыз, сен муну жоот деп. Анан баягы кафенин ээси эметип кетет го, бул илгери болгон окуя да. Кафенин ээси айтып атпайбы? Ай, сен өзүң могу жерде турасың, мен күндө ушул жерден өтсөң керек, менин куруп атканымды көргөн жоксуңбу деп сурап атпайбы? Атиги жаш жигит экен, көргөм дейт. Анан мен да кызыгып кеттим, эй, көрсөң сени эмне айтып койбойсуң? Келип, э, тууган, сен муну туура эмес кылып атасың, сен мынча коротпо акчаңды, бул мыйзамсыз деп койбойсуңбу десем, байке мен бүтсүн деп күтүп аткам дейт да. Ушундай бир ушул көз караш, бул эле болгон окуя, бул ушул көз караш тилекке каршы өзгөрө элек да. Тилекке каршы өзгөрө элек. Жанагы көбүнчө ишкерлерди бул жерде дагы бир кооптуу жагдай бар. Ушундайларда ишкерлерди мокучу кылып көрсөтмөй адат таап алдык биз. Ортомчу дейбиз, булар баягы эптеп эле акча табыш, бирок андай эмес да. Ишкер жанагы уруксат кагаздарын барып Ош базарынан, Аламиздин базарынан же Казакстандан барып сатып албай эле да. Ошол эле мамлекеттик органдарынан алып атат да. Ошолордун уруксаты менен баштап атат. Мамлекет бир кол менен берип акырын, анан бир проблема болгондо акырын четке чыгып кетип атат да. Ушул нерселер тилекке каршы ишкерди ишенимди жоготот. Ишеним жоголгон жерде бул экономикалык категория, ишеним деген нерсе бул деген ишкер андан ары баягыл балким дагы инвестиция кылбайт. Дагы бир ишкана ачпайт. Могул мен акыркы ушу мен жана айтпадымбы, сурамжылоо, кичинекей бир сурамжылоо өткөрдүм. Аябай кызыктуу бир нерсе чыкты. Эметинде баары эле кетип атабы, эмне кетпей калганды иштеп аткандар деле бар десем, ооба бар дейт. А бирок аларда кандай проблема бар дейт? Алар мурун мисалы быйыл чоң көлөмдө инвестиция кылайын десе, ошолор баарын токтотуп коюшту дейт. Себеби коркуп атышат. Бүгүнкү күндө ишкерлердин эң чоң проблемасы белгисиздик. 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 Ошол ишке сүйлөшкөн ишкерлерде жок дегенде бул мамлекеттин мындай багытыны мындай бир А4 кагазга эле жазып туруп, биз ушул жол менен ушул принциптер менен кетебиз деп айтып койсо, биз үчүн бир түшүнүктүү болмок дейт да. Анан дагы бир резонанстуу окуя болду эле да, былтыр ушу август айында баягы республикага белгилүү Үмүт ЭКО компаниясынын жана жанагы Токмоктогу Гавайи эс алуу борборунун кожоюну Журат Абдуллаевди УКМК кармап, азыр ошо кыска тасманы көрсөк, андан кийин ушу суроо болсун. Эмишин ушунчалай эмен жакшылык кылып эле жүргөн баламын, эмнеге ушундай кыласыңар? Эй, бул тасмада ошо Абдуллаевди кармап жаткан учур экен спецназ менен. Ишкер курал жарак, ок дарыларды мыйзамсыз сактоо менен айыпталып, беренелер менен УКМК ЦИЗОсуна камакка алынган эле да. Анан ошол эле анын офисинде ошондо 800 миллион сом табылган. Кийин ал сумманы толугу менен мамлекеттин карамагына, бюджетке которуп берилди деп УКМК маалымат тараткан эле да. Анан
дагы мындай суроо жаралып атат эми куструизация методу бул бюджетти толтуруу гана аракетиби же башка дагы себептери барбы дегенчи. Бул жөнүндө так киси эч ким жооп бере албайт да. Эч ким жооп бере албайт. Мындай болгон депчи. Себеби баягыл бизде илгертен келген тилекке каршы маданият жанагы айрым бул ачык эле чыгып атпайбы ишкерлерди баягыл жанагы эмне болот коркутуп үркүтүп басым жасап акча алып өндүрүп иш ачам деп ишкердин эң корккон нерселеринен бириси ушул да жанагы мен сени азыр барып камап коем анан кийин баягы орусча айтканда разберемся. Ал ишкер камалгандан кийин эмнеге гана дуушар болбойт ал жерде үй бүлөсү өзү жакындары анан ишкер андан чочуйт. Себеби дегенде мен бар салык төлөп катталып иштеп аткан ишкерлерди айтып атам да булар деген репутациясы кетет, репутациясына доо кетет. Эртең бул өзүнүн жанагындай өнөктөштөрүн жоготушу мүмкүн, бизнеси тыптыйпыл болушу мүмкүн. Ошондон коркот, ошон үчүн дароо сүйлөшүү жолуна барат. Укук коргоо органдары ошону бир жаман баары эмес, бирок көбү ошону мындай өнөкөт кылып алганда ошондой коркутуу жолу менен биз сени жаап коебуз. Бул баягы илгерки массалык маалымат каражаттарында чыккан эмелеринди айтып атам да. Анан эми бул ишкер мисалы өндүрүшчү да. А кийин айтышпадыбы 600 миллион жанагы күнүмдүк сүт төлөм. Бирок баягы ишкерди бул 800 миллиондо офисине катып алыптыр, акчанын баарын чогултуп алыптыр деп карапайым элге жаман көрсөтүп мындай мокочо кылып атат да. Баягы мындайча айтканда илгеркидей эле кулакка тартуу. Кулакка тартуу көпөстөр деп мисалы. Бирок биз бүгүн биз башка доордо, башка дүйнөдө жашайбыз. Башка заманда жашайбыз. Бүгүнкү күндө биздин ишканалардын дээрлик баары эме жеке менчик. Же анда биз чечип алалы, анда биз кайра социализмди алып келели дагы жеке менчикти жоелу, баарын мамлекеттик кылалы. Дагы бир манипуляция, жаман манипуляция бар, акыркы учурларда аябай көбөйүп кетти. Буга расмий бийлик да унчукпайт. Мамлекеттикке өткөрсө эле жакшы болот деген бир түшүнүк бар да. Бирок бүгүнкү күндө Кыргызстанда кайсыл ийгиликтүү мамлекеттик ишкана бар? Тилекке каршы мамлекеттик ишкананын баары коррупцияга аралашып натыйжасыз, эффективдүү башкарылбай, тескерисинче аларды сатып атпайбы кайра? Ошондой эле тенденция болуп атпайбы? Мамлекетке өтсө эле, мамлекеттики болсо эле, мамлекеттики болуш керек, жакшы болот деген ал Кыргызстан 32 жылдык эгемендүү тарыхында мамлекет тилекке каршы мамлекет деген жакшы эмес менеджер экенин нечени ирет далилдеди да мунучу? Нечени ирет далилдеди? Ошон менен манипуляция кылып тилекке каршы ошондой көнүп алды. Эми ушул жума президент жана мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. Анан арасында айрым ишкерлер дагы бар экен. Азыр ушу кыска тасманы көрөлү, ушу интернеттен алынган. Андан кийин анан суроолорго өтөлү. Алян деген бизнесменди жакшы билесиздер. Бул эмне кылган? Бул мамлекеттик банкка болор болбос бир залогту алып барып коюп туруп, 2,5 миллион доллар кредит алып кеткен. Бирок бир дагы ай же болбосо бир күндүк процентин бир тыйын төккөн эмес. Ушул күнгө чейин. Бул деген сөз мамлекеттик банкты алдап, ошол банктын жетекчилери менен сговорго барып, сүйлөшүүлөргө, аларга берчүсүн берип, парасын берип туруп, анан алганда бул ошойдон залогту жанагы эч нерсеге тартып алган залогту таштап кетейин деген максаты болгон. Бирок УКМКнын күчү менен алып барып туруп сурак алганда банкирлер дагы өз мойнуна алган. Ооба, чындыгында пара алганбыз, ушундай ушундай таштап кетмегиле деп. Балян Генрих Григорьевич, Карвин компаниялар тобунун негиздөөчүсү жана президенти. Даңк ордени менен сыйланат. Бул ошо Facebookта алынган тасма болуп атат. Колдонуучулар президент Садыр Жапаровдун 2 жыл мурда сүйлөгөн сөзүн эске салып кетишти. Анан сиз дагы өзүңүздүн баракчаңызда бул тууралуу оюңузду билдирдиңиз. Анан ошо кечээ эле мамлекетти алдады деп аткан адам бүгүн мамлекеттик чоң сыйлыкка ээ болуп жатат. Муну кандай түшүнсөк болот да эми?
Bunu barla düşünmeye kaldı. Barla düşünmeye kaldı. Söylediğinde canağday oşondo balandı birinci aytıp çıkanda mınday çatkanda kalktın basındı gölügü oy mokoço şu jelim oğuz sen şu aldamçı mamleketti sızga oturup dursun degen pikirge kavalgan da. Oşondoy bir oylop alışkan. Bülok andan giyinere göçö gündöle ошол мамлекетте сыйлык тапшырылганда жогорку даражадагы сыйлык тапшырылып атат. Анан болгондо да президенттин колу менен эми бул жерде мисалы мен жөнөкөй жараң катарымды жараң катары эмне деп ойлошум керек да? Эмне деп ойлошум керек? Же ошол кезде жаңылышкан? Туурабы? Же азыр жаңылышкан? Кайсы вариант? Муну мында дагы аябай кызыктуу бир позиция ошондон кийин эл суроо сурай баштагандан кийин расмий бийлик жок дегенде бир түшүндүрмө берип коюш керек болчу. Жаңылыштык болсо жаңылыштык, жаңылыптырбыз, биттик бизден кетти, билбей берип алыптырбыз же ушундай бир нерсе же болбосо ал кезде жаңылганбыз. А көрсө бул жакшы киши экен. Салык төлөп жүрүптүр, аны көрдүңөрбү? Мына ушул окуяда деле, ушул окуяда деле ошол кезде эми аны президент өзү туруп алып, иликтеп, таап чыгарып ачыкка чыгарган эмес да. Андан кийин мамлекет берген ошол тийиштүү укук коргоо органдары берген. Бул жерде ошол биздин мамлекеттик башкарууда чечим чыгаруу процесси канчалык чабал экен деген көрсөткүчү да. Кандай толук келишиктер бар, кандай деңгээлде, кандай сапатта чыгарылып атканын даана бир көрсөткүч. Ушул эле кейс да. Эми ушул жерде жок дегенде ошол убакта ката кетсе эми бул сен мындай бул ал жаш бир мындай кандай деп айтсам көчөдө жүргөн бирөө эмес да. Же болбосо сен кил деген ишкерди сен жек көргөзүп аны жалаа жааптың ошол убакта же чын эле ошондой экен. Анда бул жерде мамлекеттик сыйлыкка доо кетти анда. Ошого ошол катага себепкер болгон кызматкерлердин ата албаса дагы ошол орган айтылып ушул убакта ката кетиптир деп ушул ишкерге ушундай бир кечирим сурап койсо ишкердин атынан ишкерге мамлекеттин атынан бул кандайдыр бир деңгээлде ишкерлерге ооба мамлекет деле ката кетет ал эми баары түшүнүктүү анткени Кыргызстан ошондой өлкө ката кемчилик болот сөзсүз адашат бирок кайра оңдолот экен деген нерсе да болуп калмак да мындай бир ушундай бир коммуникация болуп калмак а жок эчтеке болбогондой алар дагы эчтеке болбогондой жүрүп алды биз дагы андан ары эчтеке болбогондой жашообузду улантып кеттик да тиги ишкер деле эчтеке болбогондой андан ары ишканасын иштетип атат да бул аябай кооптуу нерсе бул жерде бул айрым мындайча айтканда туура эмес иш кылган ишкерлерге көмүскөдө иштеп аткан ишкерлерге салык төлөгөн ишкерлерге бул ачык эле месседж сен сызга отурсаң дагы салык төлөбөсөң дагы кыянаттык кылсаң дагы заман өзгөрсө доор өзгөрсө убакыт өтсө сен эртең мамлекеттик сыйлык менен сыйланып калышың мүмкүн туура эмес ориентирлерди туура эмес түшүнүктөрдү бере турган бир окуя да бул мамлекеттүүлүк деген түшүнүккө принцип деген түшүнүккө такыр тескери эми азыр дагы бир ушу бир акыркы убакта резонанстуу бир окуяга көңүлүңүздөр бурсак өлкөгө жана тыштан ири инвестициялар келип жатканын өлкө башчы өзү эле айтып жатат ошол эле жана айтылуу кытайлык ишкер Хабибулла Абдыкадыр Бишкектин жана чок ортосунда куруучу Бишкек Сити көп функционалдуу борборунун инвестор экени белгилүү болгон да анан алар да журналисттер иликтөө жасап чыгып ишкердин президент менен тактап айтканда анын уулу Рустам менен байланышын аныктап чыгышыптыр азыр ошо кыска үзүндүнү көрөлү андан кийин анан суроого өтсөк крупным инвесторам строительство Бишкек Сити и ряда других объектов строит Бишкек Сити компания Бишкек Construction Development в учредителях компания Хабибулы Абдыкадыра Hyper Partners. В совладельцах также компания друга сына президента Аргена Кадырбекова Мега Констракт. Помимо этого, еще один друг Рустама Джапарова Дастан Эрмекпаев Улу в учредителях компании Invest Trade. Там же в учредителях тоже компания Хабибулы Абдыкадыра, но только Ташкент Трейд Центр. Invest Trade получил в аренду землю у погранпункта Иркештан. И буквально перед выпуском пресс-секретарь президента Садыра Джапарова заявил о CCRP
что никаких, как вы утверждаете, бизнес-связей главы государства с указанными лицами не имеются. По его словам, сумма инвестиций от Абдыкадыра и его партнеров куда выше, чем 300 миллионов. Речь идет о 1,5 миллиардах долларов. В условиях нашей страны это значительная сумма. Кыргызстан продолжает активно привлекать инвестиции. Об этом в том числе и свидетельствуют результаты социально-экономического развития республики за последние 2,5 года. На остальные вопросы о сыне и друзьях сына президента пресс-секретарь не ответил. Вот такие вот дела происходят у нас в Кыргызстане. На эске салсак президент Садыр Жапаров ул Рустам өлкөгө ири инвестициялар тартып жатканын өз маегинде жана Кабар улуттук агенттигине берген маегинде айткан эле. Чынында эле президенттин баласы расмий түрдө эч бир кызмат ордун ээлебей туруп ошо инвестицияларды тартып жатабы же жөн эле өз бизнесин куруп жатабы деген суроолор болуп жатат да. Анан буга сиздин оюңуз кандай? Эми мен да акыркы ошол иликтөө чыккандан кийин иликтөөнү байкадыңарбы? Руслан мырза. Оо, үзүлүп кетти окшойт, э? А, кичине да байланыш жаманаша болот деп ошо. Уланта берсеңиз болот. Бир деме байкадыңызбы, ошол Болот Темировдун мурунку иликтөөлөрү, мисалы мен акыркы жолу кирип карадым ушул кыргызча версиясына Temirov Life'тин. Ушул иликтөө 186 миңди ашыптыр да көрүү. Мурунку иликтөөлөрү, мурунку берүүлөрү мынчалык болгон эмес. Демек эл үчүн бул аябай маанилүү тема. Аябай орчундуу тема да. Эл муну баягы аябай мындай кунт коюп карап атат. Себеби эмнеге? Себеби биз ошого окшогон кейстерден аябай жапа чеккенбиз илгери. Мунун азабын тартканбыз да. Эл катары, улут катары. Анан мындай нерсенин бул биз үчүн мындай чоң травма да. Улут үчүн. Себеби анын жыйынтыгында тилекке каршы жанагындай аябай кейиштүү окуялар болот. А мындай окуялардын кандайдыр бир көрүнүштөрү дагы кайра кайталануусунун элестетүүнүн өзү эле биз үчүн кыйын да, абданчы. Абдан кыйын. Бирок бул нерсе ачыкка чыгып бир мындайча айтканда айтылып атат. Бирок муну жоопсуз калуусу дагы аябай туура эмес да. Бирөө чыгып бул андай эмес, бул момундай, бул силер ойлогондой эмес деп бирөө ачыктап бериш керек мунучу. Ачыктап бериш керек. Албетте жанагы соц тармактарда комментарий жазгандарды макул болгондор, каршы болгондорду карасаңар, эми эмне болуптур? Бизнести жаштар тартат дегендер бар, инвестицияны жаштар тартат дегендер бар. Бирок бул ал көз караш туура эмес. Мисалы акыркы Касым Жомарт Токаевдин Казакстандын элине болгон кайрылуусу бар. Сиз байкадыңызбы, көрдүңүзбү? Ошол жерде ошого окшогон нерсе айтылат да. Мындайча айтканда кимге бизнесмендергеби, инвесторлоргабы жанагыдай бир нерсе берилгенде бул жөн эле алып карматылып берилбейт. Бул деген мындан ары Казакстанда бул конкурстук негизде жасалат. Буга атаандаштык эрежелери, атаандаштык принциптери эске алынып, конкурстук негизде ачык айкын ишке ашырылат деп айтты да. Бул аябай нерсе. Эң кызыгы билесиз, ошол кайрылуу азыркы Казакстанда болуп аткан реформалар биздин убагында жасалган нерселерден эске алынып жасалыптыр да. Мындайча айтканда жакшы убагында балким кандайдыр бир жакшы натыйжа берген бир кейстерибиз болгон окшойт. Ошолорду эске алып жасаптыр да. Муну айтканда ушул катышуучулар ушул жерде аябай күлбөйдүк да баарыбызчы, кыргыз тарапчы. Бул аябай маанилүү. Мындайча айтканда болду, боло берет деген нерсе эч качан мындай мамлекеттүүлүктү өнүгүүнү көрсөтпөйт да. Эгер биз өзгөрдүк да. Биз 20 октябрдан кийин айтып атпайбызбы? Биз өзгөрдүк. Биз өнүгүү жолуна түшөбүз деп жетекчилик дагы айтып атат. Мындан кийин багытыбыз башкача болот. Мындан ары өнүгөбүз, өнүгүшүбүз керек, жаңы турмуш курушубуз керек деп атат. Бирок айтылган нерселер менен кылынган нерселер бири бирине шайкеш келбей атат да. Эң чоң маселе ушул. Макул жанагы иликтөөлөрдөгү балким чындык эмес.
Балким чин жок ошону мына ачыкка чыгарып кандайдыр бир деңгээлде эл менен коммуникация кылып айтып коюш керек да. Себеби коммуникация деген маселе сен аны кандай айттың, сен аны кандай жеткирдиң маселеси эмес да. Эл кандай кабыл алып атат. Коммуникация деген ошол. Эгер эл муну мурункудай бир коркунучтуу нерсе, тобокелчилик катары кабыл алып атса, анда бул биздин өлкө үчүн, бийлик үчүн эмес, өлкө, жалпы өлкө үчүн, келечегибиз үчүн кооптуу деген нерсени билдирет да. Ошондуктан мындай нерселерди боло бере трагедия кылуунун кереги жок деп аттап өтпөш керек. Бул кайра эле эл мунун эс тутумда калат бул эстеп ар бир проблемдүү, көйгөйлүү бир моменттерде муну эстете берет, чыга берет учурлардын баары. Себеби мына Кыргызстанда 32 жылда биздин мисалы ошол убакта биз кандай гана убакыт эмелер учурларды өткөрбөдүк э? Жок, эл ошол убакта сезгендерин эч качан унуткан жок да. Кайра-кайра айтып чыктым. Аксыны ким унутту? Өзөн кугушту ким унутту? Каркыраны ким унутту? Же дагы үч революцияны ким унутту? Мунун баары биз менен тарыбызда келатат да. Эми бул дагы ушундай моменттер дагы тилекке каршы ушундай мына көйгөйлүү боло берет, жасай берсек окшой берет деген нерселер дагы унутулбайт экен. Аябай кызыктуу бир нерсе бар экен да коомдук билимдечи. Эл деген нерсе мына эме экен да, коомго сен ар кайсы нерсени айта беришиң мүмкүн экен. Ар нерсени деле жасай беришиң мүмкүн экен. Эл коом аны унутуп калышы мүмкүн экен. Жасаганды, айтылганды. Жок, эл ошол учурда эмне сезгенин унутпайт экен. Коом унутпайт экен да. Ошон үчүн бул абдан маанилүү. Эгер жанагындай ата аралашып, жанагындай сөз ээрчип атса, анда бул бийликтин аброюна деле бул жакшылык алып келбейт да. Бул жакшылык алып келбейт. Сен башкаларына койгон талапты, анда биринчи ошол талапты өзүң карманышың керек да. Ошондо элдин коомдун аң сезимде ошол принциптердин даяна туура деп отурат да. Анткени себеби бул эмнеге маанилүү? Себеби азыркы бийлик ушунчалык баягы ишенимге ээ болуп келди. Мындай ишеним балким эч бир президент болгон эмес. Эми ушул ишенимди бир өнүгүү жолуна мындай алмаштырыш керек да. Кодорш керек. Ошо жана сиз да айтып өтпөдүңүзбү, АЮ компаниясынын айланасында окуялар жана ири бизнесте абалды көрсөтүп турса, орто жана чакан бизнестегилер деле жыргап кеткен жок да. Анан жакында Дордой базарынын соодагерлери митингге чыгып, салык саясатына нааразычылыктарын билдиришти да. Азыр ошо кыска тасманы көрсөк. Доплатим, и соцфонд платим, и земельный налог платим. В этом году уже даже, я даже не знаю, что мы только еще не платили. Мы еще за свет платим, за мусор платим, охранникам платим. Мы уже даже не знаем, за что нужно платить, за воздух, что ли? Вот тогда давайте... Да, молодец! Вот тогда давайте мы будем... Вот эти склады считайте, сколько вы нам поставите, вот товар забирайте. Вот да. Так только. Например, мы, например, с Турцией работали, сейчас уже мы не можем работать, мы уже... Почти год не летали. В феврале вот мы слетали, все. Потому что растаможку подняли в Турцию. Уже мы не можем конкурировать с Казахстаном. Они считают, говорит, точно такая же цена. Нам не выгодно. Да, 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 да. Мы уже даже не знаем. Руслан Мырза, азыр ошо биздин шартта салыктардын көтөрүлүшү канчалык туура, анан деги эле салык саясаты бизде адилеттүү десек болобу азыр? Салык негизи салыктын деңгээли дайым эле мындай аз эле болуп келген. Мындай айткандачы, бирок салыктын көрсөткүчү эмес, салыктын өзүнүн көлөмү эмес. Кыргызстанда эмне проблема болуп келген? Салыктын жанагы администрирование деп койтко, салыкты чогултуу маселеси. Ушул нерсе биз үчүн көйгөйлүү болуп келген. Мисалы салык органына барсаңыз дайыма кезек, анан жанагындай мамлекеттин формалдуу эмес ийгилишүүсү аябай бизге дайыма ошол болуп келген. Ушундай нерселер проблема болуп келген да. Анан жаңылык киргизерде дайыма муну мындайча айтканда бир аз дагы мамлекеттик органдар зордук зомбулук менен киргизет да. Мындай түшүндүрүү жолу менен эмес, баш ийесин баш ийбесең жабыл же болбосо ушундай болот, болду бүттү деген нерсе бар. Мындай коом менен коммуникацияны жакшы түзө албайт да, өзгөрүүлөрдү дагы ошондой кабыл алдыра албайт.
özgürlüğü de tiyişti yoksul kategoriya işgeler havlalıkız gelmeyin. Salık çölkümde salıştırmalı bizde gölümdür azile bırak canan çoğultu ıkması işte yok işgelerimin işte ıkması hayvan açar. Hayvan açar da en problem işgeler için daima canan sos fon pol kılgın misal en çok problema. Anan misalı kanday gana özgürlülürdü canlıklardı girgizde turgan bolsan da işgelerimin kandaydır bir dengelde bari makulda şu gerek. İşgeler anmenin makul boluş gerek de. Misalı mo can misalı yemesi girgizde otkanda men oşunda işgelerimin göp sülüş kalın bular canağı tiyiştü cercelerde haymaklarda salık organlardın mamilesi daha yavay naçarda. İşgeler geçe. Mesela ben özüm aymakta işledim, oşu işgelerimden işledim. İşgeler böyle uçurlarda özü kuğun bilmeyik de. Salık organları olsa özünün bir damsızlık kızıkçılığın korku öyle işgelerge daima salık kodeksinde salık sayısatındağı tanımlan cengildiklerdi ait beli ölmeyik. Oşanca cerde konflikt çıkart da. Ошо ишкерлер өзлөрүнө болгон жана басымды ачык айткан учурлар дагы жок эмес. Азыр ошо бир кыска тасманы көрсөк, андан кийин анан акыркы суроо болсун. Анын башчысы Ташиев Камчыбек кайрылабыз. Мына беспределди токтотуп койдукпу? Ишкерлер мамлекеттин эң сонун адамдарды болсо, бар мамлекеттин акча суроосу, жумуш орун түзсө, салыктар төлөсө, дагы ишкерлерге кандай бул мамилет? İşker Bakıt Boroşov özünün Facebook'tağı barakçası arkulu Uluttuk Koopsuzluk Komitetinin Jalalabad'tağı başkarmalığının imaratının aldığında durup kayırılgan ele. Andan 3 gün ötpöy atayın kızmattın kızmatkerleri Boroşov'tu karmap ketken. Ага кылмыш жаза кодексинин 215-чи беренесинин 3-чү бөлүгү менен кылмыш иши козголгон. Бул ошо Азаттыктын журналисттери билдиргендей, бул тасмадагы ишкер ошо Бакыт Боросов ушул кайрылуусуна кийин кармап аны УКМКга кармап кеткен экен. Анан дагы коомчулукка чыкпаган дагы башка фактылар канча да. Анан 2021 жылы өлкө башчысы Садыр Жапаров жана бизнести коргоо тууралуу указына кол койгондо анан атка минерлер дагы баягы Кыргызстанда бизнес үчүн бейиш болот деген дагы сөздөрү бар. Бирок жыйынтыктап келгенде бүгүнкү маегибизди ушу иш жүзүндө абал кандай болот бүгүнкү күндө Кыргызстанда бизнес кылуу кооптуу болуп калдыбы деген суроого бир жооп бергенге аракет кылып көрсөк кыскача. Мына могу Бакыт Борошов барго мисалы Бакыт Борошов өзү ишкер мунун кесиби юрист. Өзү юрист адвокат мен билгеним дасыккан кесипкөй юрист да. Эми сиз элестетсеңиз юрист ишкер өзүнүн укугун коргой албай атса жанагы аймактарда бир кафе ээси, дүкөн ээси, орто чакан ишкананын ээси кантип коргойт? Мисалы бул Бакыт Борожовдун кылган иши аябай чыгып эле жөн эле суроо сураган да. Балким интонациясы бир аз жакпай калгандыр, балким баягы мүнөздүү катаалдыр. Аны бирок мамлекеттик органдардын жетекчилери өзү үлгү болуп атпайбы? Жанагынын баарын айтып кандай сүйлөшүш керек экенин көрсөтүп атпайбы? А тиги Бакыт Борошов маданияттуу түрдө өктөм үнү менен ошентип сурап койсо ошону баягы аймакта сен кандай бизге суроо сурайсың дегендей кылып алып барып туруп камап ушуга чейин камакта менин деген. Анан муну көргөн жөнөкөй бир ишкер мисалы Жалалабадта Бакыт Борошов бир райондо карап атып эй бул юрист болгондо да бул бир эме мындай кандай активист дагы эмеси бар өзүнүн сыпаты бар. Активист ушундай чыгып ушинтип айтып жүрүп анан бул айтса муну камап коюп атса анан мени эмне кылат айланайын үч бүктөбөйбү дейт деп ойлойт да. Ошондуктан бүгүнкү күндө кыргыз бизнеси үчүн проблемасын көйгөйүн айтуу суроону бийликке суроо узатуу кооптуу болуп калган аябай. Проблемасы болсо да айта албайт. Бул эмнеге алып барат? Андан көрө мен проблемамды айтпай эле коеюн, көйгөйүмдү айтпай эле коеюн, мен андан көрө көмүскөгө кетейин, көмүскөдө мен татынакай эч ким менен ишим жок, иштей берейин,
Салык да төлөбөйт, катталбайт, көмүскөдө бул ишкер жок. А бул өлкө үчүн жакшыбы? Жакшы эмес. Өлкө жетекчилиги ошону андап айтат. Ишкер эч качан митингге мындай чыгып, чаң тополоң кылып, ызычу кылбайт. Ал ага кызыктар эмес, ага стабилдүүлүк керек, ага тынчтык керек. Ошон үчүн баягы ишкер муну деген эч качан мындай бир өзүнө туруп туруп эле проблема кылбайт да. Ошондуктан биз бүгүн өнүккүбүз келсе, ошол Кыргызстанда өнүктүрүп аткан кимдер бар? Ишкерлер, журналисттер, жанагындай өкмөт уюмдарында иштегендер, жанагы эркоочу деп жаман көргөзүп атпайбы? Ушуларга, активисттерге мындай бир эркиндик бериш керек. Анткени өлкөнүн өнүгүүсү үчүн эң кызыктар болгон булар. Азыр бүгүнкү күндө Кыргызстанда милициянын өзү деле барып митинг кылып атпайбы? Тили менен эле түшүнүп калды. Башка жолу жок калды да. Сен ошон үчүн эркиндик тартуулап, ар ким өзүнүн оюну, сунушун, көйгөйүн ачык айтканга уруксат бериш керек. А эгер бул болбосо, анда өнүгүү болбойт. А өнүгүү болбосо, ишкер өзүнүн ишин улантуу үчүн башка өлкөлөрдү, башка жерлерди издей баштайт. Башка шартты издей баштайт. Анда бизде орто жана чакан ишканалардын саны кескин түрдө азаят. Анан эртең биз кимден салык алып, кимдин иш орундарын ким түзөт бизге? Руслан мырза, бүгүнкү ошо биздин эфирге келип маңыздуу жана маанилүү маек бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми биздин көрөрмандар менен угармандарга дагы бир жолу эскерте кетсек, бүгүн биздин маегибиз ошо Кыргызстанда бизнес кылуу кооптуу болуп калдыбы деген теманын алкагында болду. Биздин эфирдин коногу көз карандысыз серепчи Руслан Акматбек мырза болду. Бизден алыстамаңыздар, күндүн актуалдуу темаларын гана жана Руслан Акматбек мырза айтып кеткендей, ушул коомчулукта кызуу талкуу алынып жаткан гана суроолорду алып чыгып, биз жөн эле сара сеп салып талкуу кылып жатабыз. Руслан мырза, саламатта туруңуз, көрөрмандар менен рахмат, рахмат чоң. Биз дагы деле ушинтип эфирге маектер менен чыга бермекчибиз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Мээниңиз рахмат.